поручили нам передать вам, дорогие строители Токтагульской ГЭС, покорителям Нарына, самые сердечные поздравления и пожелать вам новых трудовых успехов во имя торжества коммунизма в нашей стране. Вспомни, друг, с чего все начиналось, как вставали вышки в стройный ряд. Новым производством мы давали первый положительный заряд. Было сложно, но не отступили, так уж вышло с самых ранних пор. Энергетики трудностям идут наперекор. Люди, дела и конкретики не изменят нас года. Мы с тобою, энергетики, было так и будет так всегда. Мы с тобою, энергетики, было так и будет так всегда. Кыргызстан тоолуу өлкө, гидроэнергетикалык дарамети боюнча дүйнөнүн ири, кең жайлуу өлкөлөрдөн өтөт. Ушундай улук байлык жана артыкчылыкты пайдаланбай коюу кечирилгис ката болмок. Экологиялык таза, арзан электрикалык энергия буларды Кыргызстандын гидроэлектростанциялары иштеп чыгарат. Бул элдин жана өлкөнүн кызматына коюлган жаратылыштын жана техниканын керемети. Энергетика тармагындагы жетишкендиктерге жетүү бир нече муундун мээнеткечтигинен жана таланттуулугунан мүмкүн болгон. Мурун Кыргыз СССР, азыр болсо эгемендүү Кыргыз Республикасы. Биринчи электростанциялар дизелдик. Кыргызстандын аймагында 1914-жылы Пишпекте жана Караколдо курулган. Пишпек ЖЭСтин кубаттуулугу 25 ат күчүнө болсо, Каракол ЖЭСи 10 ат күчүнө ээ болгон. Булар 100 жыл мурун тармактын эң биринчи, эң кичинекей кадамдары болгон деп айтууга болот. Бүгүн энергетикалык өнөр жай өлкөнүн экономикасынын эң маанилүү тармагы, анын жүрөгү жана негизги кыркалары болуп саналат. 1000 чакырым жол биринчи кадамдан башталат деп чыгыш данышмандыкта айтылат. Кыргыз энергетикасынын биринчи кадамдары бүгүнкү пландардын масштабы менен өлчөңгүс, андан тышкары жеңиштин жана орундаштыруу жолунун башталышы болгон. 1923-жылы биринчи жолу электр өнөр жайлардан тышкары көчөлөргө жарык берүү үчүн пайдаланыла баштаган. Бул Кызыл Кыя руднигинде пайдаланылган. Кыска мөөнөттө бүт өлкө боюнча бир нече чакан ГЭС курулган. 1931-жылы биринчи жогорку вольттогу электр өткөргүч линия эксплуатацияга берилген. Ал Аламүйдүн ГЭС жана Фрунзе ЖЭС 1де туташтырылган. 1932-жылы Киргизияда энергетикалык ишкана түзүлгөн. Фрунзелик бириккен шаар электр станциялары. 1934-жылы диспетчердик кызматын түзүү жана ФПШС уюштурулган түзүмүн бекитүү жөнүндө токтом кабыл алынган. Факт боюнча бул Кыргызстандагы энергия тутумун түзүүнүн башталышы болгон. Тармактагы өнүгүүнүн жаңы этабы согуш жылдарынан кийин ири энергетикалык кубаттуулуктарды куруу жана эксплуатацияга берүү менен башталган. 1962-жылы 3 курган ГЭС Орто Азиядагы эң ири ГЭСи эксплуатацияга берилген. Ушул эле жылы Токтогул ГЭСи курулуп баштаган. 1961-1966 жылдары Фрунзе жана Ош шаарларынын жептерине энергетикалык агрегаттар курулушка берилген.
1974 жылы Токтогул КЭСинин биринчи агрегаты эксплуатацияга берилген. Андан тышкары ат башы, Крупсай таш көмүр гидроэлектростанциялары курулушка берилген. 110-500 киловольттуу тармактар курулган. 1988 жылы Камбарата КЭС-2 курулуп баштаган. Кыргыз Республикасында гидроэнергетиканы ылдамдыкта өнүктүрүү программасы иштелип чыккан. Энергетика бул технологиялык татаал тармак. Бул тармак бардык деңгээлдеги жогорку квалификацияланган адистерди талап кылган жана жогорку деңгээлдеги кадрдык корпуска муктаж болгон тармак. Тармак үчүн адистерди даярдоо Кыргыз мамлекеттик техникалык университетте жүргүзүлөт. Кадрлардын квалификациясын өркүндөтүү жана жогорулатуу тутуму киргизилген. Бүгүнкү күндө тармактын көп улуттуу чоң коллективге Орусия, Туркия, Европа, АКШ жана Кытай өлкөлөрүндөгү жогорку окуу жайларынан билим алган жаш адистер келүүдө. Урматтуу энергетикада тармакташ деген экендештерибиз, сиздерди баарыңыздарды келе жаткан Кыргызстандын системасын, энергия системасынын 90 жылдыгына менен чын жүрөктөн куттуктайм. Анан ушу энергия системанын ичинде эң ири компания бул электрический станция Кыргызстана бул. Ошол светти өндүргөн мекемебиз ар кайсы жылдары ар кандай убакытта ишке кирип көп жакшылык иштери болду. Ушу иштетип аткан электрический станциянын жааматын бөтөнчө мен өзүм 30-40 жыл иштеп келгем. Ошо коллегаларымды өтө жакын элим бар дегендей карап келди. Ошон үчүн баарыңыздарды электрический станциянын жааматынын бардыгын чын жүрөктөн куттуктайм келаткан майрамыңыздар менен. Мен Россия Федерациясындагы Калинин шаарындагы мурда азыркы Тверь шаарындагы политехникалык институт бүтүргөндөн кийин КЭС курулуш боюнча адистик боюнча Токтогул КЭСине бетон иштери боюнча мастер болуп жумушка орношконмун. Андан кийин ошол мезгилден бери 75-жылы октябрдан бери ушул күнгө чейин энергетика тармагында иштеп жатам. Биздин ушул кооз, бешикке окшогон жерибиз аман болсун. Эң башкысы азыр биз өзгөрүү жана өнүгүү жолундабыз. Ушул жолдон эч кайтпашыбыз керек. Ушул юбилей 90 жылдык аябай чоң юбилей. 10 жылдан кийин бир кылым болот экен. Бардык Кыргызстандын чоң энергетиктердин отрядын профессионалдык келе жаткан майрам менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ошону менен бирге ушул мындан кийин да 100 жылдык юбилей да ушулар иштесин. Ошол мезгилдер да жакын эле болуп калды. Эң башкысы биз бардыгыбыз мында бирге иштешип, анан бардыгына ийгилик каалайм. Чын ден соолук. Кылымдарды караткан элибиз жаратылыш ресурстарына бай жана кооз табиятка ээ өлкө. Жеринин 90% тоолор менен курчалган. Ак карлуу тоо чокусунан мөңгү болуп эрип, агып түшкөн суулар ар бир кыргыз жаранынын кан жанына барабар. Ушундай кереметтен жаралган Кыргызстаныбыздын ар бир ташын, суусун туура пайдалануу ар бир кыргыз атуулунун милдети. Жаратылышыбыздын ар бир тамчы суусун туура пайдалануунун бирден бир бөлүгү. Бул энергетика тармагынын бекемдиги. Бул өлкөнүн өсүп өнүгүүсү үчүн эң негизги факторлордун бири болуп саналат. Мына ушундай маанилүү ролду ээлеген компания электр станциялар ачык акционердик коомунун таасири кыргызстандык ар бир үй бүлө үчүн өтө маанилүү. 2001 жылы Кыргыз энергия ачык акционердик коому реструктуризацияланган соң уставдык капиталында 93,65 мамлекеттик акциялардын үлүшү бар электр станциялар ачык акционердик коому түзүлгөн. Ички жана тышкы керектөөчүлөрдү камсыздап, Кыргыз Республикасындагы электр энергиясын өндүргөн негизги булак. Биздин өлкөнүн энергетикалык тармагын бекемдөө жана жарыкты ар бир үйгө алып келүү үчүн күжүрмөн эмгектенип келет. Алгачкы күндөрдөн бери компаниянын чоң жигердүүлүгү жана эмгеги менен Кыргызстанда энергия тармагы өсүп өнүгүп келе жатат. Бүгүнкү күндө электр станциялар ачык акционердик коому республиканын бардык региондорун энергия менен камсыз кылып, өлкөнүн энергиясынын 86%-ын өндүрөт. Электр станциялар ачык акционердик коомунун жалпы эмгек жамааты 2439 кишиден турат. Компаниянын курамына жалпы 7 КЭС кирет.
Алар Токтогул КЭСи, Күрүпсай КЭСи, Шамалдысай КЭСи, Ташкөмүр КЭСи, Үч Коргон КЭСи, Атбашы КЭСи, Камбар-Ата 2 КЭСи. Электр станциялар ачык акционердик коомуна караштуу КЭСтердин жалпы орнотулган кубаттуулугу 3155,6 мегаватты түзөт. Бир жылда 12ден 14 миллиард киловатт саат өндүрөт. Электр станциялар ишканасы Кыргызстандын энергетикалык келечегинин түптөөчүсү болуп, туруктуу жана өнүгүп келе жаткан өлкөнү камсыз кылуу жолунда иштеп жатат. Биздин өлкө үчүн энергия бул келечек. Биз үчүн ар бир жаратылган киловатт саат келечектин жаркын жарыгы. Урматтуу кесиптештер, тармактын ардагерлери, мына бүгүн бизде декабрь айында салт боюнча кош майрам, бизде бүгүн энергетика майрамы жана ошондой эле жаңы жылды да тособуз. Биздин өтүп кеткен жыл үчүн, компания үчүн абдан жемиштүү жылдардан болду. Өтүп кеткен жыл мына өзүңүздөргө белгилүү, биздин ири кестерибизде, анын ичинде Токтогул кесинде 1-чи агрегаттын реконструкция иши ийгиликтүү аяктады. Ошондой эле Үч Коргон кесинде 4-чү гидроагрегаттын алмаштыруу иштери ийгиликтүү өтүп жатат. Сиздерди мына бүгүнкү энергетика күнү менен жана ошондой эле кыргыз энергетикасынын тутумунун түзүлгөнүнө 90 жылдык мааракеңиздер менен чын дилимден куттуктайм. Сиздерге кааларым иштериңизге ийгилик, бакубатчылык, үй бүлөлүк тынчтыкты каалайм. Энергетик элемин элге жарык беремин, эл байлыгын көбөйтүп эмгектенип келемин. Энергетик элемин жерге жарык беремин, жер байлыгын аштырып чели сырын теремин, жер байлыгын аштырып чели сырын теремин. Айтулуу өмүр ушундай, алат онун кушундай, учуп жүрөм зым менен, токчу